Hurmatlı Rahim Hanzada, Meymandos Kırgız yerine hoş geldinizler. Siz menen Paris şaarındagı жолугушуубуз тилекке каршы кыска болгон, бирок азыр Кыргыз Республикасы менен Агахан өнүктүрүү тармагынын ортосундагы кызматташтыктын актуалдуу маселелерин кеңири талкуулоого жакшы мүмкүнчүлүк пайда болду. Биз улуу даражалуу Ханзада Агахан 4-нчүнүн Кыргызстан менен кызматташтыкты өнүктүрүүгө кошкон салымын жогору баалайбыз. Улуу даражалуу Ханзада Агахан 4-нчүгө чың денсоолук, ишмердүүлүгүнө ийгиликтерди каалаймын. Агахан өнүктүрүү тармагы менен ишин жана учурдагы социалдык экономикалык маселелерди чечүүдө өлкөнүн бийик тоолуу аймактарында калктын аярлуу катмарынын жашоо шарттарын жакшыртууда уюмдун көрсөткөн жардамын жогору баалайбыз. Кыргызстанда ишмердүүлүгүн баштагандан бери уюмуңуз билим берүү, саламаттыкты сактоо, микро каржылоо, чакан бизнести өнүктүрүү, инфраструктура, туризм жана банк тармагындагы көптөгөн долбоорлорду ишке ашырды. Бул долбоорлор жана программалар биздин өлкө үчүн өтө маанилүү жана актуалдуу. Агахан фондуна Афганистандагы улуу жана кичи памирде жашаган этникалык кыргыздардын абалын жакшыртууга кошкон салым үчүн ыраазычылык билдире кетейин. Бул маселе боюнча Кыргыз Республикасы менен Агахан өнүктүрүү тармагынын ортосундагы тыгыз кызматташтык мындан ары да уланат деп ишенемин. Кыргызстандын Борбордук Азия өлкөлөрүнүн жана Афганистандын жаштарына сапаттуу билим алууга кеңири мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берген Борбордук Азия университетинин ишмердүүлүгүн өзгөчө баса белгилейм. Мындай ири эл аралык билим берүү мекемесинин Кыргызстандын алыскы тоолуу аймагында жайгашуусу Нарын шаарынын социалдык жана экономикалык чөйрөсүнө оң таасирин тийгизет. Дагы бир жолу Кыргызстанга кош келиңиздер. Анда эмесе сөз кезеги сизде, урматтуу Рахим Ханзада. Your Excellency, Mr. President, I would like to start by thanking you for the... Урматтуу Президент Мырза, мен өзүмдүн сөзүмдү эң биринчиден жылуу тосуп алганыңыз үчүн, меймандостугуңуз үчүн жана мени ушул жолугушууга чакырганыңыз үчүн ыраазычылыгымды билдирем. Азыр жакшы мүмкүнчүлүк болуп атат биздин жолугушууну өткөргөнгө жана биздин кандай жакшы нерселерге жетишкендиктери да Агахан тармагынын иштери Кыргызстанда 2001 жылдан бери башталган. Сиз президент мырза айткандай биз жакшы жетишкендиктерге, ийгиликтерге чогуу жетиштик. Мындан ары дагы тереңдетүүгө жана бекемдөөгө биздин кызматташууну жакшы деңгээлге чыгарууга даярдыгыбызды билдиребиз. Бул улуттук приоритеттерге дагы өкмөттүн натыйжалуу болгон суроолоруна жооп бере турган долбоорлор болот деп жана биздин жакшы деңгээлдерде бир нече деңгээлдерде экономика, тышкы саясат болобу, башка маселелер боюнча кызматташуубуз жакшы иш чараларды климат өзгөрүү боюнча, айлана чөйрөнү коргоо боюнча сиздин өкмөтүңүз абдан жакшы жаңылыктарды киргизип атат бул секторлорда. Ошондуктан биз дагы мындан ары дагы министрлер менен дагы кандайдыр бир мүмкүнчүлүктөрдү талкуулап чыктык. Ministers present here discussed some of the opportunities